Арзан машина, 45 000 сом дейт. Ассалому алейкум, Эркежи каналынын катталуучулары, урматтуу YouTube сүйүүчүлөрү, саламатсыздарбы? ВАЗ 2101 машинасы 45 000 сомго сатылып атат. Урматтуу достор, алууну кааласаңыздар, 0773 менен 88 01 00 номерине чалсаңыздар. Объему 1,3, состояниясы идеальный, таза машина экен. Көрүп атасыздар, эч кандай бир колду минилген, эч кандай эзилген да жок. Номери дагы жакшы номерлер экен, көрүп атасыздар, 84 92 АЗ деген номер. Азыр чоң ала жеринде минилип жүргөн машина. Бул өзү тез аранын ичинде сатылыш керек деп атат, сатылууга коюлуптур. Урматтуу достор, алууну кааласаңыздар, эч кандай документинде эч кандай причинасы жок, баардыгы жакшы. Центр замок бар жогу иштейт, электричествосу бар, оборудованиясы баардыгы иштейт экен, достор, эч кандай кемчилиги жок. Азыр сиздерге ичин дагы тартып көргөзөбүз. Караңыздар, эч кандай капшырылган, урулган жери жок экен, көрдүңүздөр, достор. Урматтуу достор, 0773 88 01 00 номерине чалсаңыздар, ал байкебиз сиздерге дагы айтып берет кандай жолдор менен алгандарыңыздарды. Урматтуу достор, арзан, 45 000 сомго берем деп атат. Азыр ичин дагы тартып көргөзөбүз. Ичи дагы таза, центр замок менен кулптанат экен. Мына, көргөзүп берейин ичин дагы. Ичи дагы таза, отургучтары кожа, жакшы, салону дагы таза, эч кандай жыртылган, айрылган жерлери жок, көрүп атасыздар, урматтуу достор. Чоң Алай жериндеги машина, тез аранын ичинде сатам дейт. Урматтуу достор, 0773 88 01 00 номерине чалсаңыздар, бул байкебиз өзү дагы кемчиликтерин, бизге айтылбаган нерселерди айтып берет. Достор, көрүп атасыздар. Урматтуу достор, ушундай дагы машиналар болсо, биз менен байланышыңыздар, биз сиздерге чыгарып беребиз. Урматтуу достор, көрүшкөнчө.